Бала бакча боюнча типовой проектти мына сиздер айтпайсыңарбы, биздин фракциянын негизинде сиздер төрт типовой мектеп курганга проект жаздыңар. Мына азыр 10 миллион сом натыйжасында экономия болду. Бул жакшы да. Мына азыр сиздерде бала бакча боюнча ким ГКЧП менен курса, ким өзүңөр госстрой аркылуу курса, ким кайсы бир үйдүн негизинде бала бакча болсо, ушул типовой проект кылып койсоңуз, сиздерге дагы бул ушул чечимге жазып атабыз. Региондорго сиз ар бир мектепке бергиле тапшырмаларды директорге. Балким, ушул мектептин жанында бала бакча жасаса болот, ошону жасагыла. Балким, ким бала бакча ачса, мисалы, айтып атпайбы, кыйналып атат, 1000 сомго деле доход деле кереги жок деп атпайбы. Балким, ким ачса, балким, ар бир балага 500 сомдон субсидияны беребиз. Балким, ушундай баягы стимуляция катарычы для начала. Кийин ал өзүнүн иши ашып кетет деп ойлойм.